ушул тапта Лондондогу королдук акыйкаттык сотунда британиялык ишкер Шон Дейлинин Максим Бакиевге каршы доо арызы каралууда. Ал 2006 жылы Кыргызстанда жашап жүргөн учурдагы өмүрүнө кол салууну Максим Бакиев уюштурган деп айыптаган. Айыптарды толугу менен четке каккан Максим Бакиев буга чейинки угууларда келип көрсөтмө берди. Бүгүн болсо Кыргызстандын мурунку президенти Курманбек Бакиев Минск шаарынан видео байланыш аркылуу көрсөтмө берди. Ал негизинен Шон Дейлинин адвокатынын жерүй алтын кенин иштетүү лицензиясы, Оксус жана Global Gold компаниялары тууралуу суроолоруна жооп берди. Бир учурда адвокат аны уулунун мүнөзү жөнүндө сураганда Курманбек Бакиев Максим Бакиевди абдан акылдуу жана билимдүү адам деп санаарын айтты. Ошол эле учурда адвокат Максим Бакиевдин ачуусу чукул, ал бир жолу сизди атып жиберген деп суроо берди. Анда Курманбек Бакиев каткырып күлүп, эч кандай болгон эмес андай окуя деп айтты. Ал эми сиз Германияда эмнеге дарландыңыз эле деген суроого ал кааласаңар Германиядагы доктурлардан менин документтеримди алып көрсөңөр болот деп айтты. 2006 жылы ок чеп бирок аман калган Шон Дейли британиялык Оксус компаниясынын атынан жерүй алтын кенин иштетүү укугун алууга алып ушуп жүрүп, кол салуудан кийин көп өтпөй компания аны алдырып жиберген. Ал эми лицензия үчүн күрөшкөн атаандаш компанияны Максим Бакиев колдогон деп айтылат. Бул иш боюнча 2014 жылы Кыргызстандын соту Бакиевдерди күнөөлүү деп таап, Максим Бакиев өмүр бою абакка кесилген. Соттун бул чечимине таянган Шон Дейли компенсация талап кылып, британиялык сотко кайрылган.